Ассаламу алейкум, туугандар, жалпы биздин YouTube көрүүчүлөр, Так маалымат каналыбыздын катталуучулары, жалпы биздин алыста иштеп жүргөн мекендештер. Ноокат шаарындагы валюта курс бааларын мен сиздерге адатынча тааныштырамын. Бүгүн 26 ноябрь 2024 жыл, аптанын бүгүн шейшемби күнү, экинчи күнүндө турабыз. Сааттын жебеси 13:10, 1ден 10 мүнөт өттү. Бүгүн дагы ноокатта курстар кандай? Бир сыйра мен сиздерге азыр тааныштырайын. Мына, машинаны өткөрүп коеюн. Так, могул жерде Байчу банкта сатып алуу боюнча ачсак, рубль 0,83 тыйын, доллар 86,65, евро болсо 90 сом 50 тыйын. Коммерциялык Кыргызстан банкта болсо рубль дагы 0,83 тыйын, доллар 86,80, евро болсо 90 сом 20 тыйын бул жакта дагы. Доскредо банкта дагы рубльдин абалы 0,83 тыйын, евро болсо 90 сом 20 тыйын, доллар болсо 86,80. Акча алмаштыруучу жерде дагы рубльдин абалы 0,83 тыйын, доллар болсо 86,60, казак тенге болсо 0дөн 16 тыйын болуп турат. Туугандар, каналга сөзсүз түрдө катталып, ар бириңиздер мына ушундай бекер болгон лайкты басып коюңуздар. Ошол нерсе бизге, лайк бассаңыздар, колдоо болот. Азия банкта дагы валюта курс баалар 0,83 тыйын, доллар болсо 86,65, евро 90 сом 30 тыйын. Ноокат шаары.